Өткөн жылы байкоочу камералардын жардамы менен 877 кылмыш жана жоруктардын бети ачылды. Анын 461 фактысы кылмыш иши болсо, 416сы жоруктар. Ички иштер министрлиги байкоочу камералар кылмыштын бетин ачууга гана эмес, алдын алууга дагы салым кошоорун баса белгилеп, коомдук жайларга камера орнотууну айыл өкмөт мэрияларга милдеттендирүүнү сунуштап жатат. Мыйзам долбоору кече Жогорку кеңештин комитеттик жыйынында каралды. Бул мыйзам милдеттүү түрдө коюш керек болобу алар? Ооба, милдеттүү түрдө коюш керек болот. Буга чейин Ош, Бишкек жана башка чоң шаарларда демөөрчүлөрдүн жардамы менен камералар коюлган учурлар болгон. Өлкө боюнча 452 айыл өкмөтү бар болсо, анын 73% дотацияда. Эгер ийим сунуштаган мыйзам өтүп кетсе, айыл өкмөттөр каражатты кайырчылык кылып табабы? Алар өздөрү араң эметип атканда каяктан акчаны каржылашат, кандай кылышат. Эми милицияга сиздерге кылмыштуулукту ачканга, башка кылганга жеңил болот, жакшы бул жагы. Бирок каржы маселеси аз эртең сиздер алардын баарын пресска алып баштайсыздар, милдеттүү мыйзамды аткарыш керек. Алар кандай кылышат? Учурда биз милдеттүү түрдө койдуруп, Бишкек шаары боюнча, Ош шаары боюнча деле биз ашча каражат деле кеткен жок көп деле. Бул боюнча спонсорлордон табылып атат, акчалар чыгып атат. Бир камера, допустим, 1,5 миңден 2 миңге чейин экен бир камера. Ошо менен коюп атабыз. Бишкектеги байкоочу камера саткан дүкөндөрдүн бирине кайрылып, алардын баасынан кабар алдык. Эң эле арзаны 4000 сомдон башталып, $4000 чейин уланат. Найти, чтобы они распознавали номера. Түнкүсүндө адамдын жүзүн, унаалардын номурун даана тарта турган камераларды чет өлкөдөн атайын буйрутма менен алдырабыз. Алардын баасы кымбат, 400-500 миң сом. Бизде азыр жарыкта 30-40 метр аралыкты чагылдырган флешка салып, телефон менен байкаса боло турган камералар бар. 13 миңден 40 миңге чейин. Камеранын баасын билбей туруп, айыл өкмөттүн баарын карызга батыра жаздаган чийки мыйзамды сунуштаган министрдин орун басары, коюлган камералардын бардыгы бир базага уланып, аны биз башкарабыз дейт. Кылмыш катталган учурда карай калууга ыңгайлуу болуу үчүн. Бирок кайра эле ийимдин ичинде ошол камераны тейлөөгө кадр барбы деген суроо жоопсуз калууда. Биринчи сервер, общий сервер МВДда болот. МВД сервер информация бар чогулат, техникалык кароо биз өзүбүздө болот. Анан кайсы органда сот, тергөө органдары, башка органдар сураган маалда ал видео байкоодон. Мисалы, ушул техника, ушул видео байкоо оборудованиялар ушу шаарларда айыл өкмөт бузулуп калса, же иштебей калса, аны ким техникалык жактан карайт? Техникалык жактан биз ойлойбуз, өзү эле карайбыз го дейм. Азыркы убакка чейин өзүбүз эле карап келип атабыз, техникалык. МВД өзү карайт да? Өзүбүз карап келип атабыз да, өзүбүз ремонтторун кылып, обслуживание өзүбүз кылып атабыз азыркы маалда. Шаар Бишкек, Ош боюнча өзүбүз обслуживание кылып, өзүбүз карап атабыз. Дегени менен мыйзам долбоору депутаттардын акыл кеңештери менен биринчи окуудан өтүп, кийинки комиссиянын кароосуна жиберилди. Бул арада коомдук талкууга коюлат. Айыл өкмөттөрү өздөрү да кызыктар болуш керек. Ушул жол коопсуздугундагы жалпы коопсуздукту, коомдук коопсуздукту алдын алуу иштерин алып барууга. Негизи камералар, ушул камералар турган жерде жол коопсуздугу дагы оңолуп атат, коомдук тартипке дагы таасирин берип атат да. Ошон үчүн мунун жакшы натыйжасын эске алып туруп, айыл өкмөттөр бул ишке тартылса жаман эмес деп ойлойм. Мисалы, Балыкчы шаарында 2-3 жыл мурун ошол эле Балыкчы мэриянын күчү менен ушул коопсуздук шаарын өзүнүн күчтөрү менен коюп көрүшкөн, иштетип көрүшкөн. Алар көрсөтө алды, жерлерде, региондордо бул системаны иштетип көрсө болот экен дегенди көрсөтүштү да. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык өлкө аймагында 20.955 коомдук жай бар. Алардын ичинен 12.088-ине байкоочу камера коюлган. Коопсуздуктун алдын алып кылмыштуулук менен күрөшүү үчүн дагы 8.867 жайга байкоочу камераларды орнотуу зарыл болууда. Бул иш Ички иштер министрлигине жүктөлүп, бюджеттен атайын каражат бөлүнөбү же кайра эле айыл өкмөт мэрияларга калабы азырынча белгисиз. Жылдыз Капарова, Алтынбек Ахмедов, 7 канал, Бишкек.